развиваться. Дорогие коллеги, Бишкекте шаарларды өнүктүрүүгө арналган урбан форуму башталды. Ага өлкөнүн 33 шаарынын мэрлери, Түркия, Монголия, Казакстан жана Россиядан өкүлдөр, эл аралык эксперттер катышууда. Биздин мэрлер, эмелер ушул башка шаарлардын мэрлери менен бордоштук түзүп, алардын тажрыйбаларын алсын, эксперттерден көптөгөн материалдарды ушул шаарларды өнүктүрүү боюнча кандай кадамдар, кандай тажрыйбалар бар, мына ошолор менен таанышсын деп ушул иш-чараны уюштуруп атабыз. Форумда урбанизациянын учурдагы көйгөйлөрүн чечүү жолдору каралды. Анда кала өкүлдөрү өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшүштү. Түрк дүйнөсүнүн муниципалитеттер биримдигинин башчысы Түркиянын көптөгөн шаарларында инфраструктураны гана эмес, келечектеги пландарды да өнүктүрүү боюнча чоң тажрыйба бар экенин белгиледи. Мэрлер бири-бири менен тажрыйба алмаштырат. Бул өтө пайдалуу иш. Биздин мэрлер буяка келгенде көрөт. Кыргызстандан же Өзбекстандан же Казакстандан келген мэрлер де Түркиядагы тажрыйбаны көрөт. И кийин өз шаарында иш кылганда ошо перспектива менен иш кылат. Бунун эл аралык деңгээлде пайдалуу болгонуна ишенемиз. Жылдан жылга калктын саны өсүү менен бирге шаарлардын аянты да кеңейүүдө. Ага жараша кала тургундарынын жашоосун ыңгайлаштыруу башкы талап, жашыл зоналарды көбөйтүү, транспорт системаларын жакшыртуу, вело жолдорду кеңейтүү каралган. Негизги албетте ушул урбан форум деп өткөзүлүп атканы ушул баш калаабыздан баштап чоң шаарларыбыз, кичи шаарларыбыз кандай өнүгөбүз, кантип өсөбүз. Акыркы мына бир жылдын ичинде көрдүңөр кандай деген мына биздин Бишкегибиз өзгөргөнү. Буну айтып коюшубуз керек. Бул жеке мамлекет башчы урматтуу Садыр Нурожоевич Жапаровдун көзөмөлүндө. Күнүнө, күнүгө ушуну бардыгын карап турат. Анткени мына 1,5 миң автобус алып бергени. Учурда Борбор калаа өнүгүнүн жаңы этабына чыгууда. Борбордук Азиядагы эң жашыл шаарлардын бири. Анда 60 жакын парктар жана скверлер бар. Наш существующий генеральный план города подходит к концу в 2025 году. И мы уже начали работу над созданием стратегического видения до 2050 года. Белгилей кетсек, административдик аймактык реформанын алкагында өлкөнүн шаарлары кеңейип, аларды башкаруу системасы да оптимизацияланган. Ага карата аймактардын да шарттары кайрадан каралууда. Ташкумуш шаарынын территориясын так аныктадык. Андан соң Ташкумуш шаарына тийиштүү болгон жакынкы айылдарды Ташкумуш шаарына киргизүү, аларга шарттарды түзүп берүү, алардын жолдорунду, ошону сиз айткандай бала бакча, фабтарды куруп берүү боюнча дагы пландарыбызды коюп атабыз. Биздин эң негизги пландарыбыздын бири шаарыбызда өндүрүш цемент чоң завод ишкана курулуп атат. Кудай буюрса 2025 жылдарга планга койгонбуз ошол цемент заводун ишке киргизүү боюнча. Форум шаарлар арасында өнөктөштүктү түзүү менен жаңы шаардык өнүгүү стратегиялары үчүн уникалдуу аянтча болду. Ал 3 күнгө созулуп 16-сынан 18 октябрга чейин уланат. Иният Эргешова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.